Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу биздин жалпы катталуучулар. Маданиятта, жаңы маданиятта, туугандар, Маликтин бир эки аты жаңы келип калыптыр. Ушул аттардын азыр маалыматтарын, мүнөздөмөлөрүн алабыз, туугандар. Сиздерге аттарды көрсөтөлү, тарталы, кандай жылкылар чыгат экенин, достор, көрөбүз. Мына биринчи дончактан баштайт экенбиз. Малик, ассалому алейкум! Малик, кандай, жакшыбы ден соолук? Жакшы. Жүрөсүңбү, Малик, иштериң болуп атабы? Жаңы аттар келдиби? Жаңы аттар келди. Жакшы. Малик, кандай аттарды көрсөтөбүз бүгүнкү чыгарылыш? Бир дончак менен бир бишкек чыгат. Бир дончак менен бир кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы, бишкек. 77 деген таброс менен чыгат. 777 деген, 37. 777, 37. 37. Мына дончактан баштайлы анда. Дончактан баштайлы. Бунун тазасынан окшойт менимче. Таза, таза. Таза дончакпы? Каяктан алып келдиң, Малик? Мага ушул жерден эле. Ушул тараптан эле келди. Ушул тараптан эле, бир акалардан келди. Жашы канча? Жашы 3 жашар, жазга 4. Азыр бышты. Бышты. Бою канча чыгат бул Бой дончак? 1,60 плюс, 1,62 плюс да. 1,62 плюс. 1,62 плюсуна тапсаң болот. Кудай кааласа, дагы өсөтпү неме? Эми дагы бир жыл өсүш керек. 1-2 жыл, а? 1-2 жыл өссө. Дончак мингиби, минги эмеспи? Минги, кам минги, эми багылып калды, азыр кичине туруп калды. Азыр минип көрсөтөбүзбү же көрсөтпөйбүзбү? Минип дагы көрсөтөбүз, азыр бир сыйра айланып көрсөң. Бир бастырып көрсөтөлү, а? Дончак. Документтери жокпу бунун? Жок, документтери жок, ушундай алынган. Ушундай алынган. Мына минги экени, достор, азыр билип көрсөтөбүз. Азыр сынын көрсөтөлү, а, биринчи, а? Туяктары таза. Буту колу таза. Өтө Буту колу таза. Шок бирок. Шок жылкы. Шок жылкы. Жегендери кандай жылкы? Жегени сыртында, кара, көрүнүп. Жегени сыртында. Мына, достор. Жерде кашка, туяктары агы жок экен. Тайдын, аттын түзүлүшү мына бышты. Бир жеринде агы жок, мына лимон да. Лимон экен, а? Кайманаты лимон. Кайманаты дагы лимон коюлган. Лимон коюлган. Арка алдын мен көрсөтүп коелу. Бастырып койчу кам. Тарбияны кандай алыптыр? Тарбия эми каминги да. Камминге. Ачыгын эле айтыш керек, анан жалган сүйлөп эмне керек. Эми гана тарбияланып баштаптыр да. Тарбияланып башталды, минилди азыр. Мингенде жолун кандай, жакшы таап атабы? Жакшы эле минип үйрөтүп койгонбуз. Үйрөтүп койгонсуңар. Анда бир минбейлиби? Неме? Малик, Эми дончак бир минич. дончакты бир минип койчу. Бир минип көрсөтөлү. Көрсөтүп, бир бастырып коелу. Мына, достор, бир минип коелу азыр дончакты. Ээр токумдар даяр. Азыр токуп туруп минебиз. Болду, токуй бер. Мына, достор, минип көрсөтүп коелу. Эми үйрөтүш керек экен да, Малик, а, дагы. Үйрөтүп тарбия кылыш керек. Тарбия кылыш керек. Бас Үйрөттүм, теппейт, иштебейт. Теппейт, иштебейт. Секирип экен да. Баасы канча? Баасын эми канча дейм? Жакындаштырып, бир жакын айтчы. Дончак издегендер үчүн. Канча издегендер үчүн болсо 5,5 миң доллар. 5,5 миң доллар. Ками бар. Кеми бар, а? Мына, достор, 5,5 миң доллар. Лимон чыкты. Бул биринчи номер. Болду. Секирип ойнойт да жаныбар. Ойнок экен. А. Мына, туугандар. Чүдө, чүдө, а. А минип үйрөтүлгөн замыр. Эми бирок дагы жакшы тарбия керек, а, Малик, Тарбия а? керек да буга. Тарбия керек. Бирок Беш. ай миндирет, теппейт, иштебейт. Просто ойнойт. Ойнок экен. Болду. Ойнойт. Болду. Ойнойт. 5,5 миң доллар ушул лимон деген биринчи номердеги Канча? Дончакты койдук, достор. Плюс бою. 1,62 плюс экен. Боюна салыштырып койсоң болот да. Сыны келишкен, лимон аты. Туяктары таза. Буту кол туяктары таза. Эч кандай айып жок, шишик жок. Жеген, ичкен, мына сыртына көрүнүп турат го. Буту колунда шишик, мишик, уа суа деген эч бала жок. Ат ушундай. Ат ушундай болот да, кандай ат болот? Бул дем дагы жашына барарына барат, жоон орот, Өзү чоңоет, жалышат деген. Кароодо дончак лимон цвет болгонуна атын лимонго койгонбуз. Цвети дагы эме экен, жакшы экен. Эми үйрөтүп алган адам болсо, Баракат болот, а? А, мени үйрөтүп койду. Боюн бийиктигин, узундугун кара. Буту колу, ден соолугу. Анда мына биз экинчи номердеги тору кашкага кезек келди, туугандар. Маликтин бул дагы бир өспүрүм экен. Өспүрүмдүн толук жашын айтабыз азыр. Маалыматын сурайбыз. Бишкектен келди дедің, а, Малик? Бишкек, Бишкек. Бишкек. Ошондо Новокиргизский болуп калабы? Табросун көрдүңбү? Табросы 777 дейби, а? Мына жакындатып коеюн. Кабак, ден соолук. Каш кабагы жакшы, ден соолугу тазабы? Ден соолук таза. Буту, колу айып жокпу? Жок, жакшы каралбаптыр да, бизге келип жаңы. А, кароо аз болгон бекен? Кароо аз да, кара. Арыгыраак, а? Миниш керек муну дагы. А, бул деле үйрөтүлгөн. Үйрөтүлгөн, 2 жашар. Бир тишин көрсөтчү, Малик. Тишин көрсөт. Тишин бир көрсөтүп коелучу. 2 жашар, жазга 3. Замыр. Мына кулун тишен көрүнүп турабы? Кулун тиштери. Мынакей. Мына. Мынакей. Кулун тишер майда бойдон дагы эле. Болду. Бою канча? Бою мынакей. Мына тоза. Сен жанына барчы, жанына. Мынакей. 1.60 плюс да бул дагы. 60 плюс. Данчакта адашыпмын. Данчак 1.65 досум. 65 па? Мына бул 1.62 ушул. Адашыпмын. Данчак 1.65. 1.62 бою. Мына, туугандар. Эми Адашыпмын да баягы. Кудай кааласа, бул Адашкан дагы айыбы жок ал. Адашкан айыбы жок. Анча мынча болуп турат андай сөздөрчү. Эми келип өлчөп, минип көрөт аны делечи. Агам деле. Ким алган адам. Ооба. Жегендери жакшы бекен? Жегендери жакшы экен, э? Бул деле Мага минип. келгенде эми кыйналып калды, жаңы келгенде 3 күн болду. А, Бишкектен келдиби? Мына кара, солуп, жеп ичем. Бир бастырчы. Ары эки жакка бир көрөлүчү. А. Буну деле ал жакта минип үйрөтүлдүбү же силер миндиңерби? Жок, ол жакта минип үйрөтүп койду. Үйрөтүп койгон, а? Минип үйрөтүп койду. Така көрө элек экен. Така көргөн экен алды. А, алды көрүп турбу? Алды, көрдү деди. Анда биз деле бир токуп минип койбойлубу, а? Майли, буну деле бир токтум. Бир токуп минип коелу. Тору кашка. Мына өспүрүм. Туяктары, көкүрөктөрү баарын силерге тартып коеюн, көрсөтүп коеюн, достор. Алып келсең. Мына, достор, Бишкек 777 тавро. Мингенде мына баскандарын көрүңүздөр, мойнун көтөрүп, басышы кандай экен, байкаңыздар, достор. Атты аз-маз мындай чабап коет экенбиз. Жаман өнөрлөрү жок бекен? Жок, жоош, теппей, тиштебей, жеп ич, ден соолугу жакшы. Теппей, тиштебей, жеп ичкендери сонун, а? Тарбия кылыш керек досум. Эми 2 жаш экен да, алдыда буга канча тарбия жатат дагычы. Бирок жакшы минип үйрөтүптүр, а? Баскандарын жолун табыштары, Биздики эле. бурулуштары жакшы эле экен. Кичине жемдеп коюш керек да, ошо от арык экен да. А, азыр арык экен чындыгында. Орто эле азыр деле. Просто жакшы караган эмес да. Мындай мээрим берилбептир да, а? Жөн гана. Жамоштарын неме, буттарында деле чыкпай калдым мен карасамчы. Бунун баасы канча коебуз, Малик? Тору кашка. Ургачка 77 номер. 77нин. Жакын эле коем мунучу. Жакын эле айтчы. 2,5 миң доллар коем. 2,5 миң доллар. Ооба, боюн көрдүм, 1.62 плюс. Бою жакшы экен, чоңдугучу. Жакшы, чоң. 1.62 плюс. 2,5 миң эле доллар. 2,5 миң доллар. А, кеми дагы бар. Кеми дагы болот. Кеми дагы болот, а? Кеми дагы болот. Анда, туугандар, алдыда мен эки атты Бирок жылуулат го. А, жылуулатып койчу. Тартып көрсөттүм. Эми тарбия керек да, тарбия. Көрүңүздөр, туугандар. Номерлерди жазып калтырдым. Кол неме, туштарынан караган алдын көтөрүп, тумшугу как да. Баскандары, а, жакшы экен. Кана, бери бир басып койчу. Бир жакындан да. Баш сөөгүн көрүп коелу. Көкүрөгүнүн түзүлүшү. Үстү жакшыбы? Ооба. Тога. Арык да. Арыгыраак экен. 2,5 миң доллар кеми бар, а, Малик? 2,5 миң доллар кеми бар. 77 алынат. А, болду, түшүнүктүү. Анда, достор, Маликтин соодасына береке болсун, Малик. Рахмат, досум. Ишиңе ийгилик, а? Рахмат. Ушу данчактын бою 1.65, мунанын бою 1.62. Болду. Сурай берет. Болду.